Нурсултан мырза. Урматтуу мекендештер, бул суроого жооп берердин алдында мен абдан бир маанилүү кайрылуу жасайын деп жатам. Анткени пандемия учурунда баарыбыз көрдүк, канча деген биздин мыкты инсандар, баарыбызды, мына биздин телекөрүүчүлөрдүн туугандары, бир туугандары каза болду, өтүп кетти. Бирок азыр мына шайлоо башталып, кайра эле ошол депутаттар, мурдагы министрлер кызматка келатат. Мен ойлогом, азыр Акылбек мырза сөзүнүн башында ушул партиядагы депутаттардын атынан кыргыз элинен кечирим сурайт го деп, каникулга чыгып кетишти да. Бирок андай сөз болгон жок. Ушул сөзүмдөн, бул суроого жооп берердин алдында, биз, мына, жаштар, келгиле, үлгү бололучу. Канча деген теледебаттар болуп атат буга чейин, жаштардын дагы дебаттары болду, бирөө дагы ушул биздин өтүп кеткен инсандарыбызды эскерип койгон жок. Ошондуктан, эгерде уруксат берсеңиздер, ушу биздин өтүп кеткен инсандарыбызга бир эскерүү кылып койсок.